Саламатсызбы? Мына, Наркан жеңе бизден ушул Виедан очкисин алган эле. Азыр ушул Кызыл Кыянын сервис центринде отурабыз, өзүнүн отзывун айтканы келиптир. Мен ушу очкини алганмын. Мындан почти 13-жылы ооруган мен көзүмчү. Ошондо билгенмин, бир жагым кыйшайып, көрбөй калып, больницага барып, больницада ар 6 ай сайын лечение алып, группага чыгып, ушундай жүргөнмүн. Группа ар ай сайын эми группага барып жатып, сакайып келем да, эми кичине группасын алып коемун. Бирок көзүм ушу жакында жазып жөнөткөн экен ушул очкиларды. Жаннаттан алдым, алып тактым. Такканыма 6 ай болду. Анан дагы 6 айда, ар 6 айда лечение алам да. Больницага бардым, больницага барып, лечение алып атып, анан баягы катар тамгаларды көрсөткөндө, мен эки эле катар тамга көрүп, мындай жакшы көрбөй калган дедим да. Бир көз таза көзүм, бир көзүмгө теги көрбөйт. Анан бирок көрүп эле, үчүнчү катар, төртүнчү катарга өтүп көрүп калыптым да мен көзүмчү. Анан врач дагы чочуду: «Ой, эмне болду эже сизге?» «Жок, эч нерсе болгон жок», — айткан жокмун. Кийин ушул очкинин пайдасын жүдө жакшы көрдүм. Азыр жакшы көзүм, кудайга шүгүр. Мына ушуларды алып, ушул келин кыздардан тагып, көзүм өтө жакшы азыр. Азыр баягыдай эле учат эле оолор жоголду, жакшы көзүм, тагып жүрөм. Эми мындан буягы дагы жакшы болгула. Кыздар, силерге рахмат. Ушул очкини биздерге алып келип, мынантип көздөрүбүз жакшы болуп атат. Кудайым, силерге чоң чоң рахматымды айтамын. Мурун беркидей очки тагат элеңиз, аларды азыр такпай калдыңызбы? Очкинин түрүнү тактым, баягы Оштон алып келип тактым. Койчу, такпаган жерим калбады, төртөө турат, жыйыштырып койдум дагы. Ушул очкини таккандан бери башка очки такпай койдум, ушуну тагып эле жүрөм азыр. Машалла, сонун, оорубаң. Шүгүр, Рахмат. Кудайга Чоң шүгүр, жакшылыктарга жакшы. Сиз да буюрса себепчи болосуз.